Мындан 100 жыл мурун, тактап айтканда 1921 жылы Түп районундагы азыркы 5000 жакын калкы бар талдуу суу айылы төптөлгөн. Бир кылым ичинде айылда бир топ өзгөрүүлөр болуп, социалдык мекемелер курулуп келет. Мааракени утурлай айылдан чыккан чыгаан инсандар жергиликтүү элдин муктаждыктарын камсыз кылып, инфраструктурасын жакшыртууга салым кошушууда. Бул биздин айыл башында район центр болгон, район болгон өзүнчө. Кийин ирилештиргени Түп району Түпкө кошуп коюп, анан азыр Түп району карайт. Но райондогу эң чоң айылдардын бири. Рай центрден кийинки Түптөн кийинки эле биздин айыл Талдысу айылы абдан чоң айыл. Бул айылдын чечилип атат маселелери бир топ, но чечилбеген социалдык, экономикалык маселелери көп. Айыл түптөлгөндөн соң Мукай Элебаев атындагы орто мектеп негизделген. Билим берүү мекемесинен бир катар кыргыз элине таанымал инсандар чыккан. Бир канча жыл мурун билим уясын бүтүргөндөр мектептин кеңейишине жана муктаждыктарын жоюуга күч жумшашууда. Бизден 40 ашык илимдин кандидаттары, докторлор чыккан айылыбыздан 10 чактыга жакын ушу жогорку кызматтарда иштеген министрлер, мамлекет башкарган адамдар чыккан. Анын экинчиден эң негизги маселе ушу айылыбыздын эстетика көркөмдүгүн жанагы бир инфраструктурасын калыбына келтирүү үчүн биздин колунан келген ишкер азыр баарыбыз эле сыртта жүрүп атпайбызбы көпчүлүгү. Анан ишкер балдарыбыз сыртта жүргөн Америкада, Россияда жүргөн балдарыбыздын колдоолору, демилгелери менен айылыбызга бир топ объектилерди керектүү элге пайдасы тие турган объектилерди салсак деген ойлорубуз бар. Бишкектеги Кыргызстан эл аралык университетинде өткөн айылы менин бешигим жана мектебим билимдин, илимдин жана тарбиянын башаты аттуу илимий практикалык конференцияга айылдын көрүнүктүү инсандары келип катышып, талдуу суунун инфраструктурасын жакшыртуу үчүн резолюция кабыл алышты. Инсандарыбызды ата бабаларыбыздын эмгектерин баалап, ошолордун эмгегин даңазалап суу максатында биз ушул иш чараны белгилеп атабыз. Кошумчалай кетсек, аталган айылга 100 орундуу бала бакча, маданият үйү, спорт зал жана улуттуу колориттүү архитектуралык жасалгасы бар боз үй салынары мерчемделүүдө. Улзат Байырбекова, Келдибек Уланбеков, СТВ Бишкек.